Чөөнүн артын улам кылдай жумшак кылын алып таштап, мына пахтадай неме кылат. Анан оны казанический деп, биринде сол ийилип, эки кылып кылса, таңдай түшөтчү. Анан шуну согуп, ушуна чапан кылып берди. Кишинин баары жок, ошондон кылат эди эскини. Түркиядан туугандар келди. Памирлик кыргыз бир туугандар. Бир канча жылдар мурун Памирде, Афганистанда бирге болгонбуз баарыбыз. Бирок эки бөлүккө ажырап, Памирдин ханы Рахманкул хан канча бөлүк кыргызды Түркияга мамлекетине көчүрүп, ошол жакта келген, калганыбыз Памирде жашап калып, мына азыр Кыргызстандан жолугуп атабыз. Бул туугандар, эжелерибиз, апаларыбыз Түркиядан келишти, Кыргызстанга тарых музейине келип, өздөрүнүн улуттук кийимин көргөзмөсүн кылып келип олтурушат. Ал эми биз ушу Кыргызстандан кайрадан 46 жылдан кийин Кыргызстандан өз ата мекенибизден жүз көрүшүп жолугуп атабыз. Бул деген биз үчүн абдан сыймык, абдан бир кубанычтуу күн. Анткени мурун ошо бир жерде жашап жүргөнбүз. Менин атам ал кезде кичинекей экен, бир 6 жашар бала. Ошол 6 жашында, атам 6 жашында бул туугандар, ата бабалары көчүп кеткен экен Түркияга Рахманкул хан. Калгандарыбыз азыр Памирде калып калган. Памирде дагы бар, азыр Түркияда Ван деген жерде жашашат. Ошол Ванда дагы кыргыздар бар. Мынакей ошол Вандагы туугандар мынакей бүгүн тарых музейине келди. Чөөнүн артын улам кылдай жумшак кылын алып таштап, мына пахтадай неме кылат. Анан оны казанический деп, биринде сол ийилип, эки кылып кылса, таңдай түшөтчү. Анан шуну согуп, ушуна чапан кылып берди. Кишинин баары жок, ошондон кылат эди эскини. Мыягынан өтсөңүз, боз. Мыягынан өтсөңүз, боз. Мынакей.